Бүгүнкү күнгө карата облусту абал туруктуу коронавируска чалдыккан жаңы учур каттала элек. Аймакта өзгөчө кырдал жарыяланып, тиешелүү кызматтар күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Бардык күч түзүмдөр, мамлекеттик ишкана мекеменин бардыгы күчөтүлгөн режимде, ошо өзгөчө кырдаалдын режимде иш алып барабыз. Жалпысынан областта кечээ күнү 81 пост коюлган. Бүгүнкү күндө оптималдаштырып 50 постко чейин бириктирдик. Эмне үчүн дегенде, кечээ күнү уже билинди, кээ бир посттор мындай жөн эле коюлуп калгандыгычы. Бүгүн бир жерлерге топтоп 30 санитардык карантиндик пост Нокат районунда, 10 пост Карасу районунда, калган райондордо бирден экиден посттор коюлду. Аталган санитардык карантиндик постторду өзгөчө кырдаалдар министрлигинин санитардык кызматкерлери жана күч түзүмдөрү калкка түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Азык-түлүк жана медициналык каражат ташыган жана жүк ташуучу унаалар блокпосттордон тоскоолдуксуз өтүп жатат. Ал эми жарандар дыкка текшерилүүдө. Ошондой эле жарандарга өзгөчө кырдаал абалы жана карантин эрежелери тууралуу жер жерлерде түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Айыл өкмөт башчыларына тапшырма бергенбиз. Азыр айылдагы өзлөрүнүн демилгелери менен активисттерди да ишке салганбыз. Көчөмө көчө жанагы радиорубкалар менен кыдырып айтып атышат да, жарандарды эшикке чыкпасын чакырып атышат. Анан жөн эле мындай себепсиз райцентрга келип же болбосо Ош шаарына келгендерди биз тыюу салып атабыз, токтотуп атабыз. Кээ бир постторда кичине чогулган адамдар болуп калды, бирок түшүндүрүү иштерин жүргүзүп кайра артка жибердик да көбүнө. Ош шаарында болсо коомдук транспорттор токтотулган, базарлар да жабылган. Ошондой эле айрым мекемелер карантинге алынды. Коронавирустун алдын алуу максатында калаанын көчөлөрү дезинфекциядан өткөрүлүп жатат. Бүгүнкү дезинфекция иштерине жарандык коргоо кызматынын Зеленхоз, Водоканал, Майы бардык кызматкерлери тартылды. Сестин кызматкерлери айткандай, бул 4 тонналык автоунага 20 граммдык гидрохлоридтен 16 дана салынды. Норма боюнча. Эске салсак, Нокат районунда 3 жарандын коронавирус жуктуруп алганы аныкталып, алар дарыгердин көзөмөлүнө алынган. Коронавирустун алдын алуу максатында 1826 орундук даярдалган. Азыркы учурда 884 жаран обсерваторияда. Адистер бул улаандын жайылып кетүүсүн алдын алуу үчүн жарандардан көчөгө чыкпай, үйдө олтуруусун суранат. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош.